Саламатсыздарбы, сүйүктүү угармандар! Саламым менен мен, Жылдыз Турсунбаевна. Менин аудио китептер каналыма катталып, окуган чыгармаларымды чыдамсыздык менен күтүп, угуп жана өзүңүздөрдүн пикириңиздерди билдирип жаткандыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиремин жана аябай кубанамын. Урматтуу угарман, сиз сүйүп уккан «Бала талашкандар» романынын жана башка курч окуялуу чыгармалардын автору Кубан Сапаралиевдин, Кубанычбек Аркабаев, «Космостогу туткундар» аттуу китеби жарык көрүп, китеп дүкөндөрүндө өз окурманын күтүүдө. Ошондой эле «Космостогу туткундар» автордун өзү тарабынан дүң жана чекене баада сатылууда. «Космостогу туткундар» — сейрек жазылчу фантастика жанрындагы роман. «Космостогу туткундар» — сырдуу жана кызыктуу космос жөнүндөгү курч окуялуу баян. «Космостогу туткундар» — асман түпкүрүн карай 10 жылдап учкандардын тагдыры тууралуу чыгарма. «Космостогу туткундарда» каармандардын өз ара күрөшү катуу жүрөт. «Космостогу туткундарда» космонавттар жаңы планетаны өздөштүрөт. Өзгөчө китеп окуп, ырахатка баткыңыз келсе, «Космостогу туткундарды» окуңуз. Байланыш телефондору: 0501 720 707, 0770 434 333. Бишкек шаарындагы окурмандарга жеткирип бере алабыз. Жагымдуу окуу каалайбыз.